Python тилин колдонгон тармактар тууралуу айтып берейин. Биринчиден бизде Кыргызстанда популярдуу болгон веб иштеп чыгуу, веб разработка жагынан баштасак, Django, Flask, FastAPI сыяктуу фреймворктор бар. Алардын эң популярдуусу бизде Django болуп атат. Ал эми эң жаңы жана эң тез иштегени FastAPI болуп атат. Django'ну ала турган болсок, сайтымдай бул жерге келип кантип башташ керек, кантип орнотуш керек деген маалыматты алсаңыз болот сайтынан. Flask могу сыяктуу. Ал эми FastAPI'ники мындай. Кийинки айтып берчү нерсе бул автоматташтыруу. Python тили автоматташтырууда абдан көп колдонулат. Системалык администраторлор көп колдонушат. Чоң компанияларда миңдеген компьютерлер менен иштеген компаниялар бар. Мисалы бир сервер тургуза калып, анын ичине кандайдыр керектүү программаларды орнотуу деген болсо, анда Ansible деген аспап бар. Бул Python тилинде жасалган. Ушу Ansible менен ушу автоматташтырса болот. Ал эми андан ары уланта турган болсок, автоматташтырууга дагы интернетти кыдырып контент жүктөп алуу, мисалы сүрөттөрдү жыйноо же тексттерди жыйноону ала турган болсок, анда Scrapy деген фреймворк бар. Бул бир сайт, кандай бир сайтты алат, анын ичинде кыдырып, ичинде тексттердин баарын жүктөп алат да. Анан мисалы ошол жүктөп алып, аны дайындар базасына же болбосо текст файлга жаздырып кой десек, ошондой иштерди кылат. Анын баарын өзүбүз, ошо калган жагын өзүбүз программалашыбыз керек болот. Дагы айта турган болсок, бул жерде китеп журналдардын тексттерин талдоо дедик. Бул Natural Language Processing деген өзүнчө бир багыт. Табигый тилдерди талдоо деп аталат. Мисалы Spacy деген азыр популярдуу болуп атат. Spacy'нин жардамы менен биз тексттерди карата ар кандай амалдарды жасасак болот. Мисалы жалаң зат атоочторду бөлүп чыгаруу сыяктуу. Бирок алардын баары кыргыз тилинде азырынча жеткиликтүү эмес. Дагы анча күч жумшап жасашыбыз керек. Мен өзүм ушу Spacy'ге кыргыз тилин эң жөнөкөй колдоосун киргизгем. Жана айтып кеткендей, кандай бир зат атооч, сын атооч боюнча талдоо дегени жок. Бирок мындай эң фундаментине жазап койдук. Андан ары дагы улантып кетсек болот бул ишти. Андан тышкары ушул багытка байланыштуу дайындар илими Data Science жана машиналык окутуу. Бул жасалма интеллект багыттарынын бири. Багыттын бир тармактары. Аны ала турган болсок, мисалы бизде датасет бар. Кандай бир дайындардын топтому, файлдар дейли. Тексттер камтылган файлдар. Аларда кайталанган тексттер болуп калышы мүмкүн. Же болбосо кандай бир каталар бар. Мисалы бизге жалаң кыргыз тилинде текст керек болсо, орус тилинде же башка тилдеринде тексттер берилип калса, алардын баарын биз алып салышыбыз керек. Ошондой сыяктуу автоматташтыруунун баарын ушу Python оңойлотот. Аларда Pandas, NumPy, Scikit сыяктуу айтор Data Science Python'да издесеңиздер, азыр бул абдан популярдуу тармак болгон үчүн ар дайым маалымат табылат. Биоинформатика багытын ала турган болсок, алардын өзүнчө бир коомдоштугу бар, өзүнчө бир багыты бар. Python тили ал жакта активдүү колдонулат. Адамдардын же башка жандыктардын геномдорун изилдөөдө ошо аларды компьютерге текст түрүндө түшүрүп, ошол тексттер менен иштөө амалдарынын жардамы менен ошо биоинформатика багыты ушинтип иштеп кетти. Ушу Python жардамы менен. Андан тышкары ошо AstroPy, SunPy деген китепканалар, фреймворктор бар. Астрофизика жана астрономия үчүн колдонулат. Булардын жардамы менен ошо ааламдагы космостук денелерди изилдөө, мисалы бул SunPy'дын жардамы менен күн жылдызын изилдөө үчүн SunPy'дын жардамы менен ошо күн жылдызын изилдесек болот. Андан тышкары GIS, Geoinformation System, картография сыяктуу багыттарды ала турган болсок, ал жакта өзүнчө Python тилин колдонуп, жана ал өзүнчө бир чоң багыт болуп атат. Анда популярдуу китепканалар ArcPy, GeoPandas,
могу GDAL сыяктуу күчтүү даяр программалар бар. Мында карталар менен мында кылып иштейсиздер. Жарым жартылай даяр буларды код катары берилген. Сиз бул коддорду колдонуп өзүңүздөр дагы башка кодду улаштырып жазып кетсеңиздер болот. Ошондой эле робототехника бар. Робототехникада ушу Python тили колдонулат. Мисалы ошо белгилүү дүйнөдө белгилүү болгон Boston Dynamics деп аталган болсо, алардын өздөрүнүн ошо Pythonда көрсөткөн кандай бир мисалдары бар. Мындан тышкары ROS Python деп издеп көрөлү. RobotOS деген бул жерде ушу Python жардам менен ошо роботторго кандай бир программалар жазуу сыяктуу мисалдар берилет. Андан тышкары дрондор, азыр квадрокоптерлерди дагы Python тилинин жардамы менен программалап үйрөнсөк болот. Азыр мисал белгилүү болгон DJI drone Python деп издесеңер, бул жерде туториалдар, ошол видеолордо көрсөтөт кантип программасын жазыш керек. Бул атайын бир өздөрүнүн бир модели бар экен. Tello деген модель атайын билим алуу үчүн колдонулат экен. Ага Python жардамы менен код жазып, аны учуруп, кондуруп көрсөк болот. Ошону менен Python тилин колдонуу боюнча сабагыбызды аяктадык. Көрүшкөнчө.